Күн ичинде болуп өткөн маалыматтардын топтому менен тааныштырып, эфирде жаңылыктар программасы. Саламатсыздарбы? Кутман кечиңиздер менен. Студияда Айнура Калатай кызы жана Мирзат Муканов кызмат кылабыз. Алгач программанын өзөгүн түзүүчү кабарлардын кыскача түрмөгү. Өкмөттүн курамы олуттуу өзгөрүүгө дуушар болобу? Көпчүлүктүн коалициясы министрлердин ордун алмаштырууну көздөп жатат. Террордук коркунучтардан улам тартип сакчылары күчөтүлгөн режимде иштеп жатышат. Милиция шектүү жарандарды жана унааларды текшерүүгө алууда. Өлкөдө тамак аш кымбаттайбы? Өзбекстан Кыргызстандан эт, сүт азыктарын импорттоо үчүн жеңилдиктерди киргизди. Ишкерлер бул мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбай, ошол эле учурда баанын көтөрүлүшүнө жол берилбеши керек дешет эксперттер. Кыргызстандын көкпөрүчүлөрү Түркиянын курама командасын 13-3 эсебинде утуп алды. Астанада өтүп жаткан чемпионатта биздин улакчылар алдыда келе жатат. Эртең парламенттеги көпчүлүктүн коалициясы өкмөттүн жаңы курамын кароо үчүн жыйынга чогулары кабарланууда. Премьер-министрликке КСДП фракциясы президенттин аппаратынын башчысы Сапар Исаковдун талапкерлигин жылдырып жатат. Бул тууралуу Жогорку Кеңештин депутаты Рыскелди Момбеков билдирди. Анын айтымында башка кызмат орундарына дагы талапкерлер караштырылууда. Алсак, биринчи вице-премьер-министрликке өнөр жай, энергетика жана ген байлыктарын пайдалануу боюнча комитеттин төрагасы Дүйшөнбек Зилалиев менен Улуттук банктын жетекчиси Толкунбек Абдыгулов көрсөтүлгөн. Андан тышкары экономикалык блоктогу министрлер дагы алмашышы мүмкүн. Учурда бул боюнча парламентте сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Белгилей кетсек, 25 августта депутаттар кезексиз сессияга чогулуп, өкмөттүн жаңы курамын бекитишет. Мындай сунуш менен кечээ күнү президент Алмазбек Атамбаев Жогорку Кеңештин төрагасына кайрылган. Жогорку кеңештин имаратынын ичи тыптынч, депутаттар каникулда. Андыктан фракциялардын катчылыгынын мүчөлөрүн гана кезиктирүүгө болот. Ал эми эл өкүлдөрү кезексиз сессияга 25 августта чогулуп, өкмөттүн жаңы курамын талкуулары белгилүү. Бирок процедура боюнча ага чейин министрлер кабинетине талапкерлерди фракциялар, көпчүлүктүн коалициясы жана тармактык комитет карашы керек. Өкмөт мүчөлүгүнө сунушталган кандидаттарды башкаруучу альянс кайсы жакта талкуулап жатканы белгисиз. Бүгүн Жогорку кеңештен эч кимисин кездештире алган жокпуз. Мындан улам телефон аркылуу байланышууга туура келди. Социал-демократтар кызматынан кол жууп жана жаңы орунга дайындала турган болжолдуу талапкерлерди ачыктай башташты. Болжолдуу варианты Сапар Исаков барат премьер-министрликке. Биринчи министрлик эки кишинин гана талапкер деп атат, ал Улуттук банктын төрагасы Толкунбек Абдыгуловдун, экинчиси Дүйшөнбек Зилалиевдин. Башчылар өзгөрөт, анан айрым гана министрликтер өзгөрүшү мүмкүн, бирок меники өзгөрбөйт. Шайлоодун алды жанагы эффективдүү иштешүүсүн баардыгы эле министрликтер менчи каалаташ керек. Абылгазиев каржы министрлигине барышы мүмкүн, же экономика, же каржы министрлигине. Менимче каржы министрлигине барат болоюн. Каржы министрлиги экономика министрлигине өтүшү мүмкүн. Улуттук банктын жаңы жетекчиси ким болору азырынча айтыла элек. Ошондой эле көпчүлүк коалициясындагы башка фракциялар квотасындагы министрликтерге өз талапкерлерин жылдырабы же жокпу алигиче белгисиз. Эртең башкаруучу альянска кирген 3 фракция Сапар Исаковдун өкмөт башчылыкка барар алдындагы программасы менен таанышары айтылууда. Ал айрым маалымат каражаттарына берген интервьюсунда аткаруу бийлигине өз командасы менен келүүгө белсенип жатканын билдирген. Бирок кадрларынын ысымдары ачыктала элек. Биздин бир бол фракциясынын жыйыны эртеге болот, эртеге саат 10 кыл жерде бүт маселе каралат. Азыр үчүн мен эчтүү кабарды. Коалиция көпчүлүк бир кандидатты көрсөтөт. Азыркында макулдашуу процесси кетип атат. 25 күнү сессияда сессия ачылгандан кийин чечилет. Премьер министрдин кандидатурасына Сапар Исаковдун кандидатурасы карап атат. Эми фракцияда будем обсуждать сейчас. Азыр коалициялык көпчүлүктүн лидерлери гана сүйлөшүү жүргүзүп жатышат. Фракцияда эч нерсе талкуулана элек. Эртең курамына социал демократтар, бир бол жана Кыргызстан фракциялары кирген коалиция премьер министрликке талапкерлиги көрсөтүлүп жаткан Сапар Исаковдун программасы менен таанышат. Ал эми 25 августта бул маселе парламенттин кезексиз сессиясында жалпы депутаттардын катышуусунда каралат. Мээрим Ташыбекова, Анастасия Соболева, Аскат Ибраимов, НТС. Реформатор, чечкиндүү жана саясий эрки күчтүү лидер. Кыргызстандын болочок президенти кандай сапаттарга ээ болушу керек деген суроого жарандар ушундай жооп беришүүдө. Өлкө эле кийинки мамлекет башчысына көп үмүт артышууда. Андыктан ондогон саясатчылардын арасынан татыктуусун ирге алуу керек.
Болочок президент, дүйнөлүк экономиканын тенденцияларын түшүнө билген, кыракы жетекчи болушу керек деген пикирлер дагы арбын. Мындай сапат билими жана экономикалык ишмердүүлүктөгү тажрыйбасы мол саясатчыда гана болот. Кыргызстандыктардын көз карашына ылайык, кийинки мамлекеттик башчынын портрети тууралуу биздин кийинки сюжет. Жакында Кыргызстандын 26 жылдык тарыхындагы 5-чи президент шайланганы турат. Мамлекет башчысынын кызматы үчүн атсалышкан талапкерлердин саны 50-го жетти. 15 октябрда алардын арасынан эң татыктуусу суурулуп чыгып, өлкө башчысы болуп тандалат. Талапкерлердин санынан дагы алардын сапаты маанилүү маселе болууда. Кыргызстандын болочоктогу лидери кандай сапаттарга ээ болушу керек? Президент деген бул айыл чарбанын жакшы билиш керек, мыкты билиш керек, сугатты да билиш керек, айылда жашаган кишилердин ошолордун ордуна туруп билип, анан кандай жашайт экен, кандай деңгээлде болот экен, техника, көгөлүү маселелерди чече билиш керек да. Желательно жаш болсо, билимдүү болсо, анан эми өзүнүн элине патриоттук сезимдери аябай күчтүү болсо, анан эл үчүн иштеген киши болсо. Бая мамлекетти ойлоп, ушу Кыргызстанды ойлоп, Кыргызстандагы ар бир жарандын эмесин жашоосун ойлоп, зарплатты көбөйтүш керек. Зарплаталарды мугалимдерге, детский садиктерге, бала бакчаларга, воспитателерге, дворниктерге, бүт кызматта иштегендер, госслужащийлердин баарына бирдей карап, баарына бирдей мамиле кылыш керек. Сурамжоонун жүрүшүндө коомдогу ой-пикирлердин көпчүлүгү болочоктогу президент элге кызмат кылуу үчүн реформатордук сапатка ээ болушу керек деген маанайда. Ошондой эле келечектеги мамлекет башчы билимдүү, аналитикалык ой жүгүртүүсү терең, өлкөнүн гана эмес дүйнөдөгү соңку экономикалык кырдаалды талдай билген кыраакы болушу абзел. Алдыда боло турган шайлоонун жыйынтыгынан өлкөнүн мындан аркы өнүгүшү кандай нукта кете турганы көз каранды. Ошондуктан кыргызстандыктар өлкө лидерин тандоодо туура чечим кабыл алып, жаңыл болору зарыл. Нурзада Сыдыкбекова, Бакыт Кошалиев, НТС. Тартип сактоо кызматкерлери шек жараткан автоуналарды текшерүүгө алууда. Мындай рейд 3 күн мурда башталган. Текшерүү Курман айт, эгемендүүлүк майрамы жана жаңы окуу жылына карата жүрүп жатат. Анын үстүнө жакында эле мамлекеттик улуттук коопсуздук комитети Кыргызстандын аймагында террордук жана диверсиялык актыларды уюштуруу аракеттеринин күчөгөндүгүнө байланыштуу коомчулукту сак болууга чакырган. Коркунуч жараткандардын бири катары жамаат, таухид ва джихад эл аралык террордук уюму эсептелүүдө. Кененирээк кийинки материалда. Жакында эле атайын кызматтын өкүлдөрү Бишкекте эл аралык террористтик уюмдун мүчөсү болгон 2 чет өлкөлүк жаранды кармады. Колго түшкөн 2 киши КМШ өлкөлөрүнүн биринин жарандары. Буга чейин издөөдө жүрүшкөн. Кармалганда жанындагы паспорттор жасалма болуп чыккан. УКМКнын маалыматы боюнча алар Сириядагы согуштук аракеттер зонасына кирүү үчүн жасалма паспорттарын жасатышканы аныкталган. Кармалган чет өлкөлүк жарандар Сириядагы эл аралык террористтик уюмдун байектери менен байланышы бар экендиги жана ошондой эле террордук ишмердүүлүккө тийиши бар болгондугу үчүн издөөгө алынгандыгы аныкталды. Өз мамлекеттеринде жогоруда көрсөтүлгөн адамдар Сириядагы эл аралык террористтик уюмдун чет өлкөлөрдөгү борборлорунан көрсөтмөлөрдү күтүп атайын Кыргыз Республикасынын аймагына келишкен. 2017-жылдын 18-августунда кармалгандар андан аркы тиешелүү жоопкерчиликке тартуу максатында тийиштүү тартипте тиешелүү органдарга өткөрүлүп берилди. Быйыл жай айларында эле Кыргызстанда эл аралык террористтик уюмдардын 15 жакын мүчөсү кармалган. Алардын бири жардырууларды уюштурууну көздөп жатканда колго түшкөн. Мындан улам улуттук коопсуздук комитети Кыргызстанда террористтик коркунучтар күчөтүлгөнүнө байланыштуу коомчулукту сак болууга чакырган билдирүү тараткан. Ошондой эле жарандарды атайын кызматтар менен укук коргоо органдарына көмөк көрсөтүүнү суранган эле. Террордук коркунучту уюштуруучулардын бири катары жамаат, таухид ва джихад эл аралык террордук уюму эсептелүүдө. Бул уюмдун башында 2016-жылы 30-августта Кытайдын Кыргызстандагы элчилигиндеги жардырууну уюштурган деп шектелип, эл аралык издөөгө алынган Сиражиддин Мухтаров турат. Ошондой эле издөөдөгү Бурханиддин Жантораев, Ильяс Сабиров жана башка адамдар уюмдун катарында бар. Учурда алар Сирия жана Түркиянын аймагында жашырынып жүрөт. Эгерде кандайдыр бир шектүү адамдарды жана фактыларды байкаган болсоңуз, токтоосуз түрдө УКМК менен ИИМдин нөөмөт кызматтарына же болбосо ички иштер органдарынын жакынкы бөлүмдөрүнө билдириңиз. Экстремизм, терроризм болчу. Мындай чакыруудан кийин тартип сактоо органдары да алдын алуу иштерин баштады. Патрулдук милиция өлкө боюнча рейд жүргүзүлдү. Алар шектүүнү аларды, буюмдарды текшерүүгө алат.
жөө жүргөндөр булар баягы коомдук жайларда эл көп жайгашкан жерлерде ошол баягы мындай шектүү адамдарга өзгөчө көңүл бурмакчы. Андан сырткары жанагындай баягы ташталып кеткен нерселер взрывчатка таштап кетип же башка болбосун деп жана калтырылып кеткен пакет же коробка же ошол сыяктуу нерселер болсо аларга көңүл бөлүп атат. Ошол эле убакта мына биздин жол коопсуздугун камсыз кылган кызматкерлерибизге дагы кошумча тапшырма бердик. Булар ошол шектүү автотранспорт каражаттарына дагы өзгөчө көңүл бөлмөкчү. Себеби дегенде мына былтыркы жылы баардыгыбызга маалым Кытай элчилигине дагы ошо машине менен келүүгө баягы аракет жасалып жардыруу болгон. Визуальный посмотрим. Живем в такой стране, где рядом Афганистан и так далее, эти все страны, я считаю, что нужно. И причем это нужно усилить в ночное время. Мындай иш-чара Кыргызстандын эгемендүүлүк майрамына курман айтка жана жаңы окуу жылынын башталышына багытталган. Рейд 21 августтан сентябрга чейин уланат. Рахат Жаныбекова, Аскат Кысымбеков, НТС. Кыргызстанда жол кыймылын көзөмөлдөө үчүн өзүнчө жаңы кызмат түзүлөт. Мындай демилге Ички иштер министрлигине таандык. Патрульдук милиция башкармалыгын реформалоонун алкагында инспекторлордун иш тартибин өзгөрткөн жаңы жобо иштелип чыккан. Учурда бул сунуш өкмөттүн кароосунда. Эгер кабыл алынса, жол сакчыларынын айрым укуктары кеңейтилет. Учурда автоинспекторлор автоунааны стационардык посттордо атайын рейд же айдоочу мыйзам бузган учурда гана токтотуп, документтерин текшере алат. Акыркы убакта мас абалында машина башкаргандардын катышуусунда жол кырсыктарынын көбөйүшүнөн улам жаңы кызматты түзүү демилгеси пайда болгон. Жыл башынан бери 400 жакын адам авариядан каза таап 4000 жабыркаган. Анын басымдуу бөлүгүнө мас айдоочулар күнөөлүү. Аксы районунда 3 аял аскадан кулап каза тапты. Кырсык кечки саат 9:00 чамасында болгон. Маалыматтарга караганда Авлетим жайлоосунун Оялма айыл округундагы аймагында кожогат тергени барган аялдар артка кайтып келатканда тоодон кулап кетишкен. Анын кесепетинен 60 жаштардагы 2 апа жана 50 жаштагы аял ошол жерден каза тапкан. Алардын жанындагы 12 жаштагы кыз дагы жабыркап ооруканага жеткирилген. Учурда өспүрүмдүн абалы канааттандырарлык. Аксы районунда жергиликтүү тургундар жыл сайын Авлетим жайлоосуна кожогат тергенин чыгышат. Орто эсеп менен 1000 ашуун адам жемиш жыйнаганы барышат. Ырчы Абдумалик Шерматов 2 сентябрга чейин тергөө абагына камакка алынды. Бул тууралуу Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынан кабарлашты. Шерматовго карата алдамчылык беренеси боюнча кылмыш иши козголгон. Милицияга бир аял арыз менен кайрылып 2015 жылы ырчы концерт өткөрүү үчүн 600 000 сом карыз алып, бирок азыркыга чейин бербей жатканын айткан. Бул фактыга байланыштуу Абдумалик Шерматов 15 август күнү кармалган. Октябрь райондук сотунун чечими менен эми ал 2 сентябрга чейин камакта болот. Бүгүн президент Алмазбек Атамбаев Кыргызстанга жумушчу сапары менен келген Россиянын коопсуздук кеңешинин катчысы Николай Патрушевти кабыл алды. Анда аскердик техникалык кызматташуу чөйрөсүндө мамилелерди өнүктүрүү, терроризмге жана экстремизмге каршы күрөшүүдө өз ара аракеттенүү маселеси талкууланды. Ошондой эле аймактагы жана эл аралык коопсуздукту камсыз кылуу тууралуу сөз болду. Кытай эл республикасына билим алган кыргызстандык студенттер виза ала албай убайым тартышууда. Бишкекте аталган дипломатиялык мекеменин алдында 14 августтан бери калың кезектин аягы суюлбай келет. Анда Кытайга окууга кете турган мекендештерибиз күнү түнү өз кезектерин күтүп жатышат. Тизмеде 600 ашуун адам бар. Учурда 20 гана документтери кабыл алынган. Айрым студенттердин окуусу 1 сентябрда башталса, кээ бири 14 августта Кытайда болуп калышы керек эле. Эгер алар сабагына өз убагында барбаса, стипендияга илинбей, айрымдары окуудан дагы чыгып калуу коркунучу бар. Кытайга кете албай кыйналып жаткандар тууралуу Кайыр Жайлообекованын материалында. Кандай кылабыз, эмне кылабыз мен? Билбей да калдым, же үйдүн жумушу битпейт, же бияктыгы битпейт. Сандалып эле жүрөбүз, ушул жерде отурабыз. Коркунучта отурабыз.
Элчиликтин алдына калын кезекте тургандар Кытай Республикасына билим алган студенттер. Алар 14 августтан бери дипломатиялык мекемени күзөткө алган аябалга жеткен. Анткени виза түшүгүн тарткан студенттер таңгы саат 5:00 тарта аптаптуу күнүн ысыгына карабастан кеч киргенге дейли өз кезектерин күтүшүдө. Айпери Курбанбаева быйыл мектепти аяктап, гранттык негизде Чоңчин шаарындагы жогорку окуу жайлардын бирине өткөн. 1 августта ага чакыруу келип, окуу куралдарынан тарта билетке дейли камдап койгон. Эми Айпери 4 сентябрда окууга барып үлгүрбөсө, ал стипендиясынан кол жууп, атүгүл окуудан чыгып калуу коркунучу алдында турат. Мен приглашениемде жазылып экен, 4 сентябрга чейин келип калды. Анткени 4 сентябрь уже последний срок, регистрация бүтөт экен ал күнүчү. И мен уже үчүнө билет алып койгом, бирок визага дагы эле кире алган жокмун. Билеттин баасы $375. А эгерде жетишпей калат турган болсо, ага да штраф төлөнөт. Ал да мындай күйүп кетет билет. А сен кезекке канчанчы болуп жазылдың эле? Мен кезек 333 болуп жазылгам. Айперидей болуп виза албай жүргөндөр жүздөп саналат. Араларында өз уналары менен элчиликтин имаратынын алдында түнөп кезек күткөндөр дагы бар. Илмир айымда башка ата-энелердей эле бутубутуна тийбей жүгүрүп, кызын Кытайга узата албай убайым тартууда. Анын айтымында бул убакта виза колго тийип калыш керек болчу. Мындан улам эненин какпаган эшиги калган эмес. Биз МИДке барганбыз, чогулуп ал жерден анан департаментке барганбыз, барып ал жерден сүйлөшүп, дополнительный убакыт алып беребиз деп, мына дополнительный убакыт ошо вторник четверг күнгө саат 9:00-12:00 чейинки убакытты алып берди. Саат 6:00 келип атабыз биз биякачы очередке туруш үчүн. А живой очередь болгондон кийин очередке туруп, жол болсо мындай сүйлөштү. Студенттерди өзүнчө бир неме кабыл алса, бизнесмендерди өзүнчө бирөөсү кабыл алса, водительдерди өзүнчө кабыл алса, баардыгы эле бир окошкага түртүп коет, болбой атат. Окууга өз убагында бара албай, билим берүүчү жайынан четтетилип каламы деп кооптонгон студенттер жандуу кезек уюштурушкан. Тизмеге 600 ашуун мекендештерибиз катталса, учурда 20 гана документтери кабыл алынган. Бул жакта 15 июлдан тарта онлайн кезек уюштурулган болчу. Бирок августтун 14 тарта электрондук түрдө кабыл алынып жаткан кезек белгисиз себептер менен токтотулуп, анда тизмеде тургандардын аты жөнү жокко чыгарылган. Ал эми чет өлкөдө билим алып жаткан мекендештерибиздин алдыңкы тобунун окуусу 1 сентябрда башталса, 14-түндө акыркы тобу учуп кетиши керек болчу. Санасы санга бөлүнгөн студенттер Тышкы иштер министрлигине кайрылганда алар документтерди кабыл алуу үчүн кошумча убакыт гана коштуруп бере алышкан. 18 августта ушул жолугушуунун жыйынтыгы менен Кытай тарап бизден ушул тынчсаныбызды туура кабыл алып, Кытай тарап ошол кошумча убакыт жана кошумча күн дагы бөлүп берди. Эгерде буга чейин күнүгө бир жуманын ичинде 3 жолу саат 3-4 чейин гана виза берип жатса, ошол акыркы жолугушуусудан кийин ошол бир жумада 4 жолу 4 күн бөлүп берди. 9:00-12:00 чейин 1-2-3-4 күнү. Андан тышкары ошо мурда жетишилген келишим боюнча ошол саат 3-4 чейинки деген да убакыт күчүндө кала берет да. Өлкөнүн тышкы иштер министрлиги чет өлкөдө билим алып жаткан мекендештерибиздин виза маселеси тез арада чечилип, студенттер өз убагында окууга жөнөтүлөт деп ишендиришүүдө. Кайыр Жайлообекова, Владимир Кулбалдиев, НТС. Өзбекстан Кыргызстандан эт, сүт жана дан азыктарын сатып алууга кызыктар. Кошуна мамлекетте 1 сентябрдан тарта импорт товарлары үчүн жеңилдиктер киргизилет. Өзбекстандын президенти эт, май, сүт жана дан азыктарына акциз, бажы салыктарын жоюу тууралуу токтомго кол койгон. Расмий Ташкент тамак аштын кымбатташынан улам ушундай кадамга барууда. Өзбекстанга товар экспорттоонун жеңилдеши Кыргызстан үчүн жакшы мүмкүнчүлүк. Бирок биздин өлкөдө тамак аштын кымбатташына жол берилбеши керек, дейт эксперттер. Бул туурасында Мирбек Атикеевдин материалында. Өзбекстанда 1 сентябрдан тарта айрым айыл чарба азыктарын импорттоодо акциз салыгы жоюлуп, бажы төлөмдөрү арзандайт. Бул коңшу мамлекеттин башчысы Шавкат Мирзиёев кол койгон тышкы экономикалык ишмердүүлүктү тартипке салуу тууралуу токтомдун негизинде жүзөгө ашканы турат. Ага ылайык, сентябрдан тарта сырттан алынып келген эт, дан азыктарына тоютка акциз салыгы толугу менен жоюлат. Ошондой эле өсүмдүк майы, картошка, кумшекер жана буудай, арпа, таруу сыяктуу дан азыктарынын уругуна дары дармек жасаганга керектелүүчү чийки затты импорттоодо бажы салыгы кескин азаят.
Расмий Ташкенттин мындай чечимине бир нече жагдайлар себеп болгон. Биринчиден, Өзбекистанда азык-түлүк соңку кездери абдан кымбаттап кетти. Айрыкча эт 20 миң сомдон 40-45 миңге чыкты. Ага кошумча Өзбекистанда 1 сентябрдан тарта конвертация болгону жатат. Бизге ун, эт, май өңдүү азыктар импорт болуп келет. Эгерде аксыз салыгын алып салса, анда азык-түлүктүн баасы да төмөндөйт. Бирок конвертация болгондо доллар экеси кымбаттайт. Аны менен кошо импортталып келген азык-түлүктүн дагы баасы өсөт. Мисалы, бир кап ун бүгүн 100 миң сумга кирсе, эртең 200 миңге кирет. Мунун айынан ундун баасы эки эсе жогорулайт. Ошондуктан Мирзиёев баанын кескин көтөрүлүп кетишин алдын алып жатат. Өзбекстандын 3 облусу Кыргызстандын Ош, Жалал-Абад жана Баткен облустары менен чектешет. Адистердин айтымында 32 миллион калкы бар коңшу мамлекеттин Кыргызстан үчүн чек арасынын кеңири ачып жатканы жакшы көрүнүш. Өлкө бул мүмкүнчүлүктү максималдуу пайдаланып калышы шарт. Бирок ички базардагы баалардын кымбаттоосу менен азык-түлүк коопсуздугуна шек келбеши керек дешет алар. Эми мындай жаңы базар ачылганда эми биз пайдаланып калышыбыз керек. Мисалы биз эттер өтпөй атпайбы Казакстанга, ветеринарлык көзөмөл алынбай. Мына ушундай эттен бияка экспорт кылсак болот. Анан өзгөчө бизде сүт продукциясы абдан көп. Сүттү чыгарсак болот. Фергана өрөөндө алардын 3 облусу, биздин 3 облус жанаша туруп атышпайбы. Бул жакшы нерсе. Бирок ошондой болсо дагы, мына бул эгер экспорт кыла турган болсок, алар жакшы баа менен алышат. Өзүбүзгө зыян кылбаган деп айтыш керек да, ошону эсептеп чыгыш керек. Мисалы этти көп эле тияка өзүбүз өткөрбөсөк, бизде эт кымбаттап кетиши мүмкүн. Мына быйыл жазында Ош тараптарда баягы мамиле жаңылганда картөшкөнү көбүрөөк сатып жеген соң картөшкө эки эсе кымбаттап кеткен да. Кыргыз расмийлеринин айтымында Өзбекстанга көбүнчө ун азыктары, картөшкө, эт багытындагы мал жандык жана минералдык суу экспортолот. Адистердин айтымында өлкөдөгү малдын башынын саны өсүп жатканын эске алганда этти экспорттоонун көлөмүн көбөйтсө болот. Ошондой эле өткөн жылдагы статистикага таянсак, Кыргызстанда 1 400 000 тонна картөшкө өндүрүлгөн. Ички базарга анын жарымы гана керектелет. Демек бир бөлүгүн сатуу ашыкты кылбайт дешет атка минерлер. Экономика министринин орун басары Данияр Иманалиевдин айтымында азык-түлүк товарларын тышка экспорттоонун натыйжасында ички базардагы баалар өсүп кетет деп чоочулоого негиз жок. Эгерде кайсы бир товардын баасы бир айдын ичинде 20% жогорулап кетсе, мамлекет баа саясатына аралашат дейт атка минер. Базар системасында колдонгон механизмдерди колдонот. Ошол эле продукция мисалга алсак биздин резервде бар болсо, анда ошол резервдерди чыгарып базарга арзан баа менен сатуу менен ошол баага таасирин тийгизгенге аракет кылат мамлекет. Эгерде ал дагы жардам бербесе, анда сөзсүз түрдө ошол бааны максималдуу көлөмүн көргөзүп берет антимонопольдук орган жана ошого баягы көзөмөлдөгү мүмкүнчүлүк түзүлөт да. Ал дагы жардам бербесе, анда акыркы кадам бул ошол сырткы соода сатыкка чыгып аткан продукцияларга убактылуу бөгөт киргизүү да. Андан тышкары Евразиялык экономикалык биримдикке кирген өлкөлөр жана көз карандысыз шериктеш мамлекеттер кол койгон эркин экономикалык келишим боюнча азык-түлүк коопсуздугуна коркунуч жаралса, 6 айга чейин экспорттоого чектөө киргизүүгө мүмкүнчүлүк бар экен. Мирбек Айтекеев, Алтынбек Каныбеков уулу, НТС. Афганистандын Гилмент провинциясында жангечти жардыруусунан 5 киши мерт болуп, 38 адам жаракат алды. Бүгүн бир террорчу жарылуучу заттарга шыкалган автоунааны Лашкаргах шаарындагы полиция кеңсесинин жанында жардырып жиберген. Мындай чабуулдан айлык алууга чогулган полиция кызматкерлери жана аскерлер жабыркаган. Мерт болгондордун арасында балдар, аялдар да бар экени кабарланууда. Бул кол салууга жоопкерчиликти талиптер алышкан. Монголияда башкаруучу партия премьер-министр Жаргалтулгын Эрденебаттынды отставкасын талап кылды. Бул боюнча документ парламентке жөнөтүлгөн. Анда өкмөттүн башчысы өз милдеттерин аткара албай жаткандыгы үчүн жумуштан кетиши керектиги жазылган. Мындай талапка элдик партиянын 30 мүчөсү кол койгон. Монголияда премьер-министрди отставкага кетирүү үчүн парламенттеги 76 депутаттын жарымынан көбүнүн добушу талап кылынат. Эми эл өкүлдөрү өкмөт башчысына байланыштуу маселени 14 күндүн ичинде карашы керек. Жыргалтулгын Эрденебат премьер-министрлик кызматка былтыр июлда дайындалган. Таджикстанда адамды акыркы сапарга узатууда мал союуга тыюу салынды. Ошондой эле маркумдун жетилик, кыркылык жана ашында элге тамак берүүгө болбойт. Президент Имамали Рахмондун демилгеси менен мыйзамга киргизилген өзгөртүүлөрдү бүгүн Таджикстан парламентинин төмөнкү палатасы бир добуштан колдоду. Документке ылайык, ыйык жерлерге зыярат кылып келгендерди ажы деп өзгөчө урмат көрсөтүүгө болбойт. Баланы сүннөткө отургузуу жөрөлгөсү үй бүлө мүчөлөрүнүн катышуусунда гана өтүп, ырчы чоорчулар чакырылбайт.
Мындай өзгөртүүлөр ашыкча чыгымды кыскартууга багытталган. Мыйзамга ылайык, мамлекеттик диний кызматкерлер менен юридикалык мекемелердин бул жааттагы жоопкерчилиги да күчөтүлдү. Эгер алар жаңы эрежелерди сактабаса, айыппул төлөйт. Жоголуп кетүү коркунучуна кабылган жырткычтар менен алардын азыгы болгон кийиктердин сан ортосунда тең салмактуулукту сактап калууга мүмкүнбү? Адамдын табиятка тийгизген таасирин азайтууга болобу? Бул жана башка суроолор жакында Бишкекте өтө турган ак илбирстерди сактоого арналган эл аралык форумда талкууланат. Бул иш-чара анын уюштуруучуларынын айтымында мурда болуп көрбөгөндөй ири масштабта өтмөкчү. Эл аралык жыйынга өкүлдөрүнөн тышкары ири ишкерлер дагы катышары күтүлүүдө. Ак илбирсти коргоо боюнча долбоорлорду каржылоого бизнесмендер дагы каражат бөлүшү мүмкүн дешет экологтор. Мышыктар тобуна кирген бул жырткыч бир катар мамлекеттер менен шаарлардын символу болуп калган. Табигый көркөмдүгү суктандырган жаныбарга азыркыдай мамиле улана берсе, бир кылымга жетпей алар толук жок болуп кетет дешет алистер. Ак илбирс Евразия континентиндеги 12 өлкөнүн аймагын байырлап келет. Көпчүлүгү борбордук Азияда, Тибет тоолорунда кезигет. Маселе жаратканы ар бир өлкөдө бул жырткычты сактоо боюнча ар башка саясат жүргүзүлгөнү. Жаратылышты коргоо боюнча глобалдык долбоордун өкүлдөрүнүн айтымында ушул жумада Бишкекте өтө турган эл аралык форум ак илбирсти сактап калууда биргелешип аракеттенүүгө жол ачат. Бул силерди таң калдырышы мүмкүн, бирок бир эле илбирс ээлеп байырлаган жердин аянты Бишкектен дагы чоң болушу мүмкүн. Бул жаныбарлар башка өлкөлөрдүн чек араларынан визасыз эле ары бери өтүп жүрө беришет. Андыктан аларды тоо экосистемаларынын элчилери деп койсок дагы болот. Бирок илбирс ээлеген аймак мындай чоң болгондуктан ал адамдарга көп кабылат. Ошондуктан ак илбирсти сактап калуу үчүн адамдар менен өз ара аракеттенип, алардын экономикалык кызыкчылыктарын дагы колдоо керек. Айтайын дегеним, ак илбирсти коргоо үчүн жергиликтүү калкты кысымга алып керек. Жергиликтүү тургундардын кызыкчылыктарын эске алуу менен илбирстерди коргоо аракеттерин кантип ишке ашырса болот? Бул форумда талкуулана турган негизги суроолордун бири болмокчу. Жыйынга 12 мамлекеттин өкмөттөрүнүн өкүлдөрү, илимпоздор катышып, алгачкы жолу ири ишкерлердин дагы келүүсү күтүлүүдө. Алардын инвестициялары ак илбирстин азайуусун күчөткөн адамдардын таасирин азайтууга жардам берет дешет алистер. Бишкектеги саммитти биз жашыл инвестициялар форуму деп дагы атап койдук. Бул жыйын тоо экосистемасында тең салмактуулукту табуу боюнча программаны иштеп чыгууга жардам берет. Мисалы, Индияда табиятты коргоп, жапайы ача туяктуулардын азыгын сактоодо ишкерлер жергиликтүү малчыларга жардам беришет. Бул абдан маанилүү иш. Бишкектеги форумга ири ишкерлер дагы келишет деп уктум. Мисалы, Непал мамлекетинен миллиардер Чаудхари деген адамды күтүп жатабыз. Ошондой эле Кытайдан дагы ири бизнестин өкүлдөрү келишет. Бул демилгелердин борбору Кыргызстан болуп жатканы эң жакшы. Чет элдик адистерди бир аз таң калтырганы Кыргызстанда жапайы жаныбарларга аңчылык кылууга уруксат берилгени. Албетте, бизде ак илбирсти атууга тыюу салынган, бирок анын азыгы болгон кийиктерге акча төлөп аңчылык кылса болот. Андыктан бир жагынан илбирстерди коргоо жөнүндө сөз кылып, экинчи жагынан алардын азыгын жок кылуу бир караганда таң калуу жаратышы мүмкүн. Ак илбирстерге коркунуч жараткан жагдайлардын арасынан анын азыгы болгон кийиктерге аңчылык кылуу эң чоң коркунуч. Бирок айрым өлкөлөрдө жырткычтарга же алардын азыгы болгон жаныбарларга аңчылык кылуу кадимки көрүнүш. Мисалы, Пакистанда, айрым Африка өлкөлөрүндө, Швецияда аңчылык тескерисинче экосистеманы коргоого багытталган. Жеке мен өзүм бул жакшы же жаман деп айта албайм. Анткени кайсы бир жерде бул пайдалуу иш болсо, башка жактарда андай эмес. Биздин экологтордун пикиринде тигил же бул жаныбарлардын санын жөнгө салууда баардык жагдайларды эске алуу керек. Алгач ошол эле ак илбирстердин аларга азык болчу ача туяктуу жаныбарлардын санын аныктоо керек. Бирок биздин өлкөдө алардын так санын эч ким билбейт экен. Буга карабастан биздин атка минерлер баардыгын туура жасап жатабыз деп ишенимдүү айтышууда. Баардыгына тыюу салуу жакшылык алып келбейт. Айрым аймактарда тыюу киргизүү керек болсо, башка жактарда ресурстарды рационалдуу пайдалануу керек. Эгер аңчылыкка тыюу сала турган болсок, анда коруктарды түзүү керек. Же болбосо мал жайууга тыюу салуу зарыл. Анте турган болсок, жергиликтүү калк тиричилик кыла албай калат. Ак илбирстердин азыгы болгон жаныбарларга аңчылык кылууну тыйгысы келбеген өкмөттүн мындан башка дагы жүйөлөрү бар. Мергенчилик бизнесинде бир топ саясатчылардын, жетекчилердин жана ишкерлердин кызыкчылыктары дагы бар. Мирджан Балыбаев, Манасай Жигитов, Александр Симонов, НТС. Кыргызстандын көк бөрү боюнча командасы Түркиянын курамасын 13-3 эсебинде утуп алды.
Астанада өтіп жатқан көкпар бойынша бірінші дүйне чемпионатында бүгін бізден улақшылар ұшынменен үшінші женшке жетішті. Бұға чейін Қырғызстанды ойыншылар Монголияна 4-0, Өзбекстанды 11-2 есебінде ұту алышқан. Эртең биздин улакчылар Таджикстандын командасы менен беттешип, андан кийин америкалыктар менен ойношот. Көкпөрүү оюнунун казакча түрү болгон көкпар боюнча мелдешке жалпысынан 12 мамлекеттен курама топтору катышууда. Наушный спорт жаңылықтар менен бүгінгі программамызды жиынтықтайбыз. Кечиңиздер көңіл улансын, саламатты болуңуздар. Ушул жана башка маалыматтар НТС каналынын атайын долбоорлору НТС Чекит Кейжи сайтына дагы жайгаштырылган. Кечиңиздер көңіл улансын.